Buxari rahmatullah aleyhi rivayet kılat. Hazret Urva radıyallahu anh aytat, bir ayal Peygamber aleyhisselamdın doğrunda Gazvatul Fatih'ta uğurluk kılgan. Al uğurluk kılganda anın qoğumu kıjalat bolup uşunun emi kolunu kestirbeyi saktap kalalı dep ortomçu kılıp Peygamber aleyhissalatu vesselamga adam izlep Usama bin Zayd radıyallahu anh'a bardı. Ortomçu bolup berçi Peygamber aleyhissalamdan kolun kespeyle koyuluşun ayaldın dep. Peygamber aleyhissalatu vesselamga barıp Usama radıyallahu anh bul tuğrasında süylөгөндө жүз özgörüp ketти. Jana aytты, ortomçu bolup jatasың bı? Allah'tın jazalarından bir jazasına. Oşonda Usama radıyallahu anh kata kılganын түшүнүп, Allah'ın elçisi men üçün Allah'tan keçirim suraңызчы dedi. Jana Peygamber aleyhissalam keçinde eldi çoğultup mintip al elge kayrıldı. Amma ba'd fa innama halakan nasu qablakum annahum kanu iza saraka fihim şerifu tarakuhum. Sizlerden murdağı jaşagan ümmet kırsıktağanı, ümmetin jok bolgonu, halak bolgonu, je bolboso oşol ümmetin öspöy, tömöndöp ketkendiginin sebebi kaçan alardın arasında biröler kılmış kılıp uğurluk kılsa cazasını berbeydile. Kadır barktular, baylar, beyler, adamlar, tanımal adamlar uğurluk kılsa, bir kılmış kılsa cazasını berbeydile. Alemi kaçan alsızlar bir uğurluk kılıp kalsa, bir tuğru emes iş kılıp kalsa, alarga жазасын тургузуп калат эле. Менин жаным анын колунда болгон затка касам, эгерде менин кызым Мухаммаддын кызы Фатима уурluk кылса, анын да колун кесем деп айтты. Адам баласы ката кылат. Ката кылган убакта катадан качып кутулуп кетүү жолун эмес, катадан жазасын алуу жолун издеш керек да. Bir адамды гыйбат кылса, барып эми мен болгонун айттым да дебеш керек. Мен гыйбат кылып алдым сени, туура эмес кылып алдым. Уурluk кылса айтыш керек, мен уурluk кылдым депчи. Себеби бул дүйнөдө эптеп качып кутулуп кетсеңиз, же кандай бир тааныштап, же бир тааныштарыңыздын же акчанын себебинен кутулуп кетсеңиз, бирок кабырга барганда акчаңыз да жок, таанышыңыз да жок, жалгыз кала турган күн келет да. Ошол үчүн адам бул дүйнөдө кылып алган туура эмес амалынын жазасын алып алган жакшы. Себеп бул дүйнөнүн канча катуу жазасы болсо дали ал кыяматтын жазасынын алда эч нерсе эмес да. Кабырдагы жыландын бир жолу чакканыга салыштырганда бул дүйнөдөгү өмүр бою жаза дагы эч нерсе эмес да. Неге? Себеби кабырдагы бир жыландын bir тамчы уусу жер бетине чыгып калганда, хадисте келет, bir жолу жер бетине үйлөп койгондо бир эле жылан, 70 жылан келет. Ошонун бирөөсү эле бир үйлөп койгондо жер бетинде бир дагы чөп өспөй калат эле депчи. Анын бир чакканы канча болот эми? Анын алдында бул дүйнөдө жазалсаң эч нерсе эмес, камап койсоң эч нерсе эмес. Ошондуктан эмне үчүн? Себеби бул дүйнөнүн жазасы убактылуу. Жазалоочулары дагы убактылуу, жазасы дагы убактылуу да. Кыяматтын жазасы дагы түбөлүктүү, жазалоочусу дагы түбөлүктүү, дозокто түбөлүктүү болот. Ошондуктан адамдар кылмыш кылганда биринчи бир адамды издеп табат, ошол адам ортомчу болуп бүтүрүп берсе экен депчи. Сахабалар дагы бир риваятта келет, кимди жөнөтсөк болот Пайгамбар алейхиссалату вассаламга, ким айта алат дегенде, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам эң жакшы көргөн сахабаларынын бирөөсү Пайгамбар саллаллаху Зайд радыйаллаху анху жакшы көргөн, себеп кичкейинен өзүнүн колунда чоңойткан да. Анын уулу Усама радыйаллаху анху дагы жакшы көрөт. Усама радыйаллаху анху Пайгамбар саллаллаху алейхи кайтыш болоордо башчы кылып, амир кылып кетти го аскерге. Ону 16-18 жаштагы бала болчу. Айтты, бул Пайгамбар саллаллаху алейхи жакшы көргөн баласы, жакшы көргөн сахабанын баласы. Пайгамбар алейхиссаламга ушул бала ортомчу түшсө жок дей албайт dedi. Адам өзүнүн туура эмес ишин жашырыш үчүн туугандарыны ушундай бир адамды издеп табат, алны жок дей албай турган кылыпчы. Бирок Пайгамбар алейхиссалату вассаламга келгенде жүз өзгөрүп кетти. Эгер ушул адамдар Пайгамбар алейхиссаламды тилдеп, Алла сактасын, сөгүп барса, Пайгамбар алейхиссалам үн чыкпайт эле, макул дейт эле. Канчасы тилдеди, Пайгамбар алейхиссалам үн чыккан эмес да. Бирок шариаттын бир эрежесин бузуп алганда Пайгамбар алейхиссалам жүз өзгөрүп кетти. Урматтуу бир туугандар, биз дагы Пайгамбар алейхиссалам ачууланган нерсеге ачууланышыбыз керек. Бир адам башкалардын укугун тебелеп жатса, башкаларга зулум кылып жатса, же шариатты бузуп, же бир башка бир адамга зулум келтирип жаткан болсо, ошондо биздин жүзүбүз өзгөрүш керек да. Эгерде биздин өзүбүзгө келип туруп
тилдеп жатса, өзүбүзгө бир кандай ката мамиле кылып жатса, биздин жүзүбүз өзгөрүп, ал үчүн тура калбашыбыз керек да. Эмне үчүн? Себеби пайгамбар алейхиссалату вассаламда эки сыфат бар эле. Адилеттүүлүк, кечиримдүүлүк. Кечиримдүүлүктү өзүнүн нафсыга иштетет эле. Ким келип пайгамбар алейхиссаламдын затына тийиштик кылса, сөз тийгизсе, кол тийгизсе, пайгамбар алейхиссалату вассалам эмне кылат эле? Ага кечирим кылат эле да. Аны икром да кылат эле да. Ал эми ким башка мусулмандардын акысын тебелеп жатса, Алланын акысын бузуп жаткан учурда пайгамбар алейхиссалату вассалам ал убакта кечире албайт. Аны эч кимдин кечиргенге акысы жок да. Bir adam şariatı buzуп коюп, sizden gelip kechirim surasa, meni kechirip koyuңуз деп. Biz kантип kechiresiz? Şariattын ээси биз эмеспиз да. Арак ичип алып турам, молдоге kechirip коебуз дейт. Мен кантип кечирем сизди? Арак ичпе деген мен болбосом, şariattын ээси мен болбосом. Ошондуктан не кылды пайгамбар алейхиссалату вассалам? Аташфау фи хаддин фи худудиллах. Аллахтын койгон жазаларынан бир жазада сен ортомчу болуп жатасың. Кылмышкерлер ушундай да. Bir туура эмес иш кылат, коррупция кылып алгандан кийин анан ортомчу издеп баштайт да, ошонун сүйлөшүп бергилечи, ким экен, тууганы бар бекен, тапкылачы депчи. Анан Усама радыйаллаху анху түшүнүп калды, Аллахтын ээси туура эмес кылыпмын, Алладан мага кечирим сурап бериңиз. Пайгамбар салам айтты, бир эреже айтты да, силерден мурдакылардын үммөттүн кырсыктаганы, өнүкпөй чөгүп кеткендигинин себеби кадыр барктуу, таанымал, белгилүү адамдар уурлук кылса, кылмыш кылса, аларды кандайдыр бир жолдорду таап, кокустан болуп калды, же бу атайлаган жок, же или штрафын төлөп койду деп аны жазалабай чыгарып коёбут. Ал эми алсыздар кыла турган болсо, анда таанышы жок, башкасы жок, эч кимге айта албайт. Аларга жазасы тургузулат, колу кесилет, башка кылынат. Ошол үчүн түрмөгө барып караса, тоок ууру көп. Коррупционер аз отурат. Бирок жашоодо коррупционер көп, тоок ууру аз да. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, алсыздарга жаза туруп, кадыр барктууларга, байларга, бийлерге жаза, мыйзамдын жазасы, шариаттын жазасы жүрбөй калганда өлкө өнүкпөй калат дейт. Ошол үчүн пайгамбар салам мисал катары айтты. Эгерде менин кызым Фатима уурлук кылса, анын да колун кесмекмин. Эң жакын адамы Фатима радыйаллаху анха болчу да. Эң жакын адамы Фатима радыйаллаху анха болчу. Эгер Фатима да уурлук кылса, мен анын колун кесмекмин. Себеби мен адилеттүүлүктү адам өзү биринчиден баштайт да. Ошол үчүн даватта адилеттүүлүк да керек. Икрам да керек. Адилеттүүлүктү, даваттын эрежесин, усулун сактайт го. Саясатка кийлигишпей, чыртачакка кийлигишпей, үммөттүн кемчилигине кийлигишпегениң, талаш тартыш маселелерге аралашпаган, жөн жүрү бергениң деген эрежени сен жүр деп башкага эмес, биринчи өзүгө иштетиш керек экен да. Усулду, эрежени, адам мыйзамды биринчи өзүгө иштетиш керек. Икромду башкаларга иштетиш керек да. Ошол үчүн даваттын эрежеси ушул го. Усул эрежелер бар. Аларды өзүңө жүргүзөсүң, башкалар туура эмес кылып жатса, таргып берип, кичине эскертип коесуң. Мындай кыл дей албайбыз да. Эскертип, мындай таргып беребиз, жакшылык каалаганыбызды түшүндүрөбүз. Ошондуктан пайгамбар алейхиссалам билдирип атат. Эгерде менин кызым дагы ушундай бир Аллахтын жазасынан бир жазага туура эмес келип түшүп калса, анда анын дагы жазасын мен тургузмакмын. Ошол үчүн Умар бин Абдул-Азиз деген Умар радыйаллаху анхунун баласын болгондо небере чебереси болуп калат. Ошол Умар бин Абдул-Азиз рахматуллаху алейх падыша болгон күнү, ал киши мен падыша болом деген эмес, ага жазып кетти да. Андан мурдагы падыша жазып койду. Менден кийин ушул адам падыша болсун деп, мени кабырга коюп келгенден кийин ачасыңар деди. Коюп караса, күйөө баласы жазылып турат. Умар бин Абдул-Азиз. Сиз падыша болот экенсиз, жарайт макул. Ошондо биринчи барып туруп баштаганда эрежени аялынан баштады, өзүнөн баштады. Аялыга барып айтты, сен падышанын кызысың, байлыктарың көп, алтындарың көп. Бирок мынча байлык менен, мынча алтын менен мен падыша боло албаймын. Кааласаң бул байлыктарды мусулмандардын казнасына берип кой, элге пайдалуу болсун. Кааласаң мен сага уруксат берейин. Мынча байлык менен мен жашай албаймын деди. Биринчи өзүгө жөнү иштетти да. Биринчи не кылды? Адилеттүүлүктү өзүнөн баштады. Ошол үчүн Умар бин Абдул-Азиз не кылат? Экинчи Умар деген атка конуп калды да. Экинчи Умар деген атка конду. Эмне үчүн? Барып туруп аялынан баштады. Дал ошондой пайгамбар сам не кылды? Менин кызымды уурлук кылса, анын да колу кесмекмин дейт. Сумма амара Расулуллах саллаллаху алейхи битилкал мар'a факути'ат ядуха. Андан пайгамбар сам баягы аялдын колун кескиле, уурлуктун шариятта Куранда жазасы ушундай деп айтты эле, ошондой кылып жазасын бердилер. Аял колу кесилгенден кийин ушундай бир жакшы тобо кылды.
ушундай жакшы тобо кылды, тобосу өтө кабыл болгон жакшы адам болуп калды. Кийин турмушка чыкты. Айшене өз айтат, мага ар дайым келет эле маселе сурап, мен пайгамбардан барып маселесин сурап берет элем. Баягы колу кесилген аял келди, мындай маселе сурап атат деп мактап атат да. Эгерде ошого жазаны тургузбаганда, ал адам тоба кылбашы мүмкүн эле да. Тоба кылбай калышы мүмкүн эле. Ушундай кылып кылмыш кылып туруп, айланып өтүп кетсе болот турбайбы? Мыйзам кеңейет, мыйзамдан жол тапса болот, тааныш тапса болот деп, айланып кетсе болот деп болойт эле. Ага жазасын бергенде не кылды? Болбоду. Деп Алланын жазасы бар го, адамды сөз тоба кылдырат да. Алланын койгон жазасы сөзсүз тоба кылдырат. Эмне үчүн? Бир жолу уурлук кылсаң, өмүр бою эстейсиң да, колуң жарымы жок. Шундай алайын десең, жакта, баягы уурлук депчи. Сен да уурлук кылбайсың, сени көргөндөр да уурлук кылбайт. Неге? Көрдү да жазаны. Ошол үчүн урматтуу бир туугандар, Алланын жазасы адамдарды тоба кылдырат. Ошол үчүн кылмыш кылган адамдарга ушундай жаза берилиш керек. Ал жазаны алгандан кийин экинчи ошол ишке кайта бара албай турган болуп коркуш керек. Аны көргөндөр дагы коркуп жүрүшкө кой, мен жөн жүрөйүн депчи. Ошентип пайгамбар алейхиссалату вассалам доорунда ал аял тоба кылып, тобосу кабыл кылынып, бактылуу аялдардан болуп кетти. Турмушка дагы чыккандан кийин Айшене өз менен мамиле сүйлөдү. Демек бир адам туура эмес иш кылып, жазасын алгандан кийин анын баягы туура эмес ишини кайра көтөрүп чыкпайбыз да, катасын. Бул алды, жазасын алды, кечирил ал бүттү. Ал катасын алып бүттү. Эми кайра анын катасы үчүн биз ага эмне кылыш керек? Жаза берүүгө, же аны шылдыңданганы кайталаганга болбойт. Айшене өзүнө кылды, аны күтүп алып, үйүндө ага жакшы мамиле кылып, анын маселелери болсо пайгамбар алейхисаламга алып барып чечип берет элем дейт. Ошол үчүн урматтуу бир туугандар, адилеттүүлүктү адам эмне кылыш керек? Биринчи өзүнөн усул эрежелерди биринчи өзүнө жүргүзүш керек да.